Бир досум менен ушул алыскы жолго оорашып отуруп, азыркы саясий абал боюнча, Кыргызстан боюнча, бийлик боюнча бир аз кептешип келип отуруп, азыр айтып отурам да. Мына кече УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев Тажикстан менен эң акыркы чек аранын протоколуна кол койду. Чек арабыз чечилип атат депчи. Анан эми кээ бир адамдар баягы оппозиция болуп, жер кетти, башка кетти, бул кетти деп ар кандай маселелер жазат. Эми мен кайсы жер кеткенин азырынча билбейм ачыгы. Бирок мына Кыргызстандын тарыхын алып карасак, 33 жыл деп коелу, 32-33 жыл деп коелу. Акаевдин убагында өзүңүздөр жакшы билесиздер, баягы Тажикстанда тополоң болуп, ызычы болуп, тарыхты билгендер билет. Тажикстанга биз өтө мындай достук, кошуналык жардамды көрсөткөнбүз. Ошол учурда Акаевдин эң көп шанс Акаевде болчу. Чек араны чечип коймой. Эми ал Акаевдин кезинде Кытай менен, Казакстан менен чек аралар чечилди. Ошондо деле өз ара, ич ара Өзбекстан менен чечилип жатты. Ошондо деле бир Аскар Акаевга бир мындай белги болуп же өзү деле аракет кылбады, мындай кенебеди Тажикстан менен. Ошондо чечип койгонго мүмкүнчүлүк шарттары өтө оң эле. Себеп дегенде Тажикстанда саясий дагы, экономикалык дагы алсырап турган убак болчу. Ошончо деле Аскар Акаев не болду, баягы жер саткыч деген атка конуп ал деле калып кетти. Андан кийин Бакиев келди дагы, анын эч эмесин караган жок. Эми ал Бакиев деле чек ара маселесинен сырткары башка жактарында иштерди жасады. Андан кийин Атамбаев дээрлик чек ара боюнча болгондо, чек ара боюнча Атамбаевдин эми духу бар болгону менен бирок кагаз түрүндө мындай чек араны чечкенге Атамбаев деле аракет кылган жок. Урушуп кетип жататы бар эле, аны баары жакшы билебиз, Казакстан чек арасын жаап коюп, Өзбекстан чек арасын жаап коюп дегендей. Андан кийин Жээнбеков келди. Жээнбеков жетишкен жок, көп деле отурган жок. Эми азыр Садыр Жапаровдун бийлиги учурунда мына ушундай тынчтык келишими болуп, эки дос деп коелу, Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев. Кандай болбосун, эртең эл кандай сөз кылбасын, баары бир биз жоопкерчиликти моюнга алайлы дагы элибизге тынчтыкты тартуулайлы деген максатта жерлерди чечели. Ушул бойдон дагы канча уланат эле. Болбосо булар деле биз деле эртең кетебиз, кийинкиге таштап кете берели десе болмок, бирок андай кылган жок. Тарыхтын алдында, элдин алдында, мамлекеттин алдында булар ошончолук жүктүү жоопкерчиликти мойнуна алып чечкиндүү кадам менен чечкени бул жакшы. Биз эртең буларды деле кеткенден кийин жамандашыбыз мүмкүн, бирок ошого карабастан эки дос чечти. Чечти дагы, чечилип дагы атат. Чек ара маселеси эч качан бир тараптын кызыкчылыгына чечилбейт. Аны баарыңыздар жакшы билесиздер. Азыркы бийлик деле бул биздин мамлекеттин жарандары, булар деле патриот инсандар. Эми азырынча ушундай ой менен токтоп турайлы, эми жакшы жакка чечилди. Биз ушундай эртең бири-бирибизди жамандап чыкканга эле устабыз да, бирок баягы коңшулар менен мамилени, тынчтыкты анча баалай бербейт экенбиз да. Бул тарыхтан ушундай калып атпайбы? Анан коңшулар менен мамиле жакшы болуш керек дейбиз да. Сырткы саясат менен жакшы болушубуз керек. Эми өзүңүздөр акыркы саясатта көрүп атасыздар. Бизде Россиянын деле бизге мындай ою түптүз оң эмес. Менин оюмча. Бауыр досубуз, бир тууган деген Казакстан деле бизге караганда көбүрөөк Тажикстанга жан таткандай сезилет да мага. Аны баягы ызычуу тополоңдо деле көрүп аттыңыздар, багыңыздар. Анын үстүндө азыркы акыркы убакта Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу дагы биздин коңшуларга бир топ жакпай калды окшойт, жактырбай атат. Эми азыр эң жакын коңшунабыз эле Өзбекстан болуп атат да менимчечи. Эми ошого карабастан азыр эки дос, азыркы бийлик аракет кылып атат коңшулар менен, бардыгы менен мамилени түздөгөнгө, бардыгы менен бирдей жакшы мамилеге болгон. Коңшу менен мамиле түз болсо, бардык мындай тынчтык болсо, бизге дагы экономикабызга деги эле баарыбызга, жарандарыбызга дагы өтө сонун болот. Ошон үчүн чек ара боюнча айтылган жобум ушул. Эки доско азырынча алкыш айтабыз. Тарыхта калып атат, жоопкерчиликти алып атат, качкан жок. Бардык нерсени элдин эсебине, мамлекеттин эсебине чечип атат. Ошон үчүн
башка бийликтерге салыштырмалуу тарыхта кылды деп айтсак болот.